Машалла, машалла. Мына ошентип бүгүнкү мааракенин акыркы сорунун алды кеттисин мына өзүбүздүн атактуу Достук командасынын коргоочусу, легендарлуу Замирбек палбандын, өзүбүздүн агабыздын баласы Таши палбан алып чыкты. Таши палбан, улак тууралуу кичине айтып койсоң, ат кимики, иним? Улак аябай жакшы болду. Ат кыштан кыяк атанды. Атабек деген мына саяпкер акабыздын аты менен мына Таши палбан бир төөгө жана бир торпокко салды бүгүнкү акыркы маараны. Салымың кут болсун, иним, эң аз алган сорунуң ушу болсун. Улак кандай болду? Улак аябай жакшы өттү. Сорун аябай көп экен. Акыркысы бизге насип болду. Машалла, билегиңен күчүң кетпесин, иним, ар дайым жакшы сорундарды алып жүрө бер. Алыс жакындан келген палбандар, бүгүнкү той ээлерине Алла ыраазы болсун. Кылган ихсандарыңыздарды Алла Таала кабыл кылган болсун. Жалпы элибизде ушундай тойлор, мааракелер көп болсун. Жалпы кыргыз элибизде тынччылык, тойлор көп болсун. Амин. Аллаху. Мына ошентип бүгүнкү Рахмат, Таши палван, туугандар. Бүгүнкү аламан улактын лидери. Бүгүнкү аламан чемпиону. Таши палван. Байли Башев, Таши палван. Оштон, Кашкар кыштактан Атабектин Туран деген аты менен. Атабек Мен атым Туран болсун. деген аты менен салды. Машалла, машалла. Токтогула, бу жерде бир эки жолдук бар экен. Сорунду берели, болду, Таши, чыккыла.